Мен сиздерге айткан болчумун, Кудай кааласа, урматтуу шаардыктар, убакыт бериңиздер, убакыт бериңиздер, Кудай кааласа, шаарды кучактап алып өбөбүз деп айткам, эсиңиздердеби? Мына, өпкүлө. Караң, мына столдорун көрдүңүзбү? Мына стулдарын, мынакей, современный, даже эмеде жок. Кандай эми, базарга окшойт, Кудай кааласа. Мына сонун болуп, автомойка ичинде, таза, жылуу, жумшак, оокат иче турган жерлери бар. Я Европа болуп калды. Карегинен өрүп, Ала-Тоодай бийиктин ал боюна көкшөрүп, Аясаңчы, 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 тумарым, тумарым, ай, ай, тумарым, аясаңчы мени сүйгөн тумарым. Көлдө жок, жок, Жалал-Абадда жок, жок. Сени издедим, үмүттү үздүм. Анан мына Жеңиш акабызга, ака дей берейинби, ака, өзүңүзчө эле. Сизге дагы кайрылгым келип атат. Сизге жалпы Ош шаарынын атынан. Мына Оштогу пландарыңыз бүткөнгө чейин эч жака кетпейсиз да, бизди таштап кетпейсиз а, точно? Балдар да ушуну Кудай ылайым эле өмүр берсин, шаңдуу болуп шаар болсунчу. Чыбыгым, жолум кыйын, үшүрсүн. Кышта катуу борон улуп, кар уруп. Сен оорума, мен ооруйм, ата журт. Сен оорума, мен ооруйм, ата журт. Биз карайын токтой турчу, ата журт. Жазда башка жетигесиң абайла. Көпкө турмас болуп сурдуу. Тартып өз оюм. Сен оорума, мен ооруйм, ата журт. Сен оорума, мен ооруйм, ата журт. Сен оорума, мен ооруйм, ата журт. Ата тоймандар, тосуп алыңыздар. Биздин ушул өлкөбүз өнүгүп атат, мындай болгон эмес. Биз жаштар деле байкап турабыз. Биздин мэрибизге, мына Ош шаарыбызды өнүктүрүп аткан мэрибизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн биз баарыбыз күткөн кубанычтуу күн. Бүгүн жаңы кореялык автоунаалар базарынын ачылышы. Бул базар биздин шаарды өнүктүрүүгө, элге ыңгайлуу шарт түзүүгө жана ишкерлерибизге кең мүмкүнчүлүк берүүгө багытталган чоң долбоор. Ош шаарынын мэри Токторбаев Жеңишбек Шермаматовичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу меймандар, урматтуу бир туугандар! Азыркы «Сен ооруба, мен ооруйун, ата журт» деген ырды урматтуу биздин маданияттын мыкты кызматкери Данияр инимдин, укамдын аткаруусун угуп, ушундай жүрөгүм толкунданып, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу бир туугандар, ар бирибиз ар бир мекенибизди, мамлекетти сүйүш керек. Мынакей, бүгүн. Биздин Ош унаа базары экиге бөлүнөт. Тетягында мындан 1,5 ай мурда Европа базары деп коебуз. Аякта бир аз кымбат, анан Европадан чыккан машиналар сатылат. Бул жак мына корейский базар деп коебуз. Жана видео роликтен көрүп кеттиңиздер. Ушул шаарыбыздын, жалпы эле Ош шаарыбыздын бир аз мындай начарыраак болуп калган мезгилде, мынакей, биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, урматтуу генерал Камчыбек Кыдыршаевич тарабынан, мамлекет тарабынан жалпы быйыл бизге жол, тротуарларга 3 миллиард 200 миллион сом бөлүнүп берилди. Андан сырткары 500 миллион атайын техникаларды сатып алууга берилди. Мына, техникалардын дагы эскилиги жетип, аябай эскирип калган, мурдагы тетиги союз мезгилинде Урал, ГАЗ 52, 53, Беларусь тракторлор менен көчө тазалап, шыпырып калганбыз. Мына, көрдүңүздөр, татынакай, сонун мындай современный машиналерди сатып алышка бизге каражат жагынан жардам берди. Андан сырткары, урматтуу бир туугандарым, мынакей, жылдын этектегенде мен силердин алдыңыздарда толук отчет беремин. Өзүбүздүн жергиликтүү бюджеттен 3 миллиард сомдун тегерегинде акча каражаты жумшалды. Мынакей, ошол объектилердин бири, ошол мына ишканалардын бири, мына сиздер азыр күбө болуп отурган мынакей авторыногубуз, автоунаа базарыбыз кандай акыбалда болчу. Мынакей, азыр, мынакей, мен сиздерге айткан болчумун: Кудай кааласа, урматтуу шаардыктар, убакыт бериңиздер, убакыт бериңиздер, Кудай кааласа, шаарды кучактап алып өбөбүз деп айткам, эсиңиздердеби? Мына, өпкүлө, мынакей, кучактап алып, эмнесин өппөйсүз? Өп, кучактап карабайсыз, кандай сонун, эмне деген ажайып имарат тургузулду: жолдорубуз асфальт, магазиндерибиз, мынакей, ашканаларыбыз. Мына, ашканалар ичине көрүп көргүлө, кирип көргүлө. Ресторан ичиндеги эски эмеректердин баарын алып салдык, баарын жаап койгула дедим. Канализация жок болчу, газ жок болчу, суу жок болчу, баардыгы привозной болчу. Мынакей, газды тартып бердик, канализацияны улап бердик, сууну улап бердик. Мына, кирип көргүлө. Азыр, Кудай кааласа, даам жатып кирип, биздин кафелерге отуруп кетиңиздер. Урматтуу менин сүйүктүү Ош шаарынын тургундары, мына, ушул Ош унаа базары бир жылда араң 25 миллион, 30 миллион чогултчу экен бир жылда. Бул эмне деген акмакчылык? 100% уурулук, 100% коррупция. 2 айлыгын мамлекетке төккөн, 10 ай уурдап жешкен, 10 ай. Мынакей, азыр бир базардын, бир эле тетиги европалык базардын, мына, эми азырдан иштеп баштады. Мына, Кудай кааласа, бүгүн ачылгандан кийин көрөбүз. Мына, видеороликте көрдүңөр, 2 ай, 2,5 ай, 2 ай, 2,5 айдын ичинде 30 миллион, 35 миллион сом топтодук. 35 миллион сом 2,5 айдын ичинде. Кудай кааласа, мына, жакамды кармап сүйлөйүн, урматтуу бир туугандарым, азыр бир айда где-то 10 миллион, 11 миллион, 12 миллион сомдун тегерегинде чогулуп атат. Эгер 10 миллиондон топтолсо ай сайын, анда бир жылда 120 миллион топтолот. Эгер ай сайын 12, 13 миллион топтолсо, бир жылда 150 миллион топтолот. Кудай кааласа, мындан дагы көбүрөөк топтогонго аракет кылабыз. Мына, жогоруда айтып кетти видеороликте, өткөндө дагы сиздерге айтып кеткенмин: мурдагыдай могул жерде акчаны алып, жанагындай машина коюп бере турган заман жок, бүттү, ал заман жок. Баардыгы мына видеокамералар келет, машина келет, видеокамера номерин окуйт, өткөрөт, кайтып чыгып атканда канча турду и ошого карата акчасын төлөйт. Эч кандай жанагы наличный расчет жок, QR код и М банкка төлөшөт. Урматтуу менин оштук бир туугандарым, санаалаштарым, мен сиздерге дагы бир жолу ушул жакшынакай. Автоунаа базарыңыздар кут болсун. Ушул базарыбыз көп көп жылдар бою кызмат кылсын, шаарыбызга көптөгөн акча каражатын алып келип, шаарга кызмат кылсын. Мен өзү соцсеттерди караганга убактым деле жок өзүчө. Эртең менен таң азанда жумуш баштайбыз, кечке чейин жумушта, кечке мынакей эртең менен кечке жумушта. Мен бул ушул жасалып жаткан ийгиликтер жалгыз менин өзүмдүн ишим эмес, урматтуу бир туугандарым, бул жалпы мэриянын иши, менин коллегаларымдын иши. Ошондой эле мына биздин урматтуу төрагабыз отурат могул жерде. Төрагабыз менен, Болот Талабекович менен, урматтуу депутаттарыбыз менен бирге жасап аткан жумуштар. Баардыгыбыз бирдей бир тууган болуп, бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, талашпай. Мында өзүңөр билесиңер да, кандай депутаттар менен мэрия талашчу эле, андай бизде оокат жок. Биз баардыгыбыз бирдикте чогуу ушул жумуштарды алып барып, мынакей аягына чейин чыгардык. Ырыс алды ынтымак деген ушул, туугандар. Мынакей биздин ушу ийгилигибиз, жетишкендигибиз баардыгы биздин ынтымакчылыкта. Могул жерде тетиякта сегиз навес, могул жакта төрт навес жеке менчикке өтүп кеткен болчу. Баардыгын ордуна коюп, акчасын берип, сатып алып, баардыгын муниципалитет базар кылып койдук. Бул жерде эч кимдин долясы жок, баардыгы 100% элдики, 100% шаардыктардыкы, 100% мэрияныкы, 100% муниципалитеттик базар. Жеке менчик бул жерде базар жок. Баардыгы шаарыбыз үчүн, эл үчүн, журт үчүн кызмат кылат. Рахмат чоң. Саламатсыздарбы, урматтуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу меймандар! Сиздерди бүгүнкү базардын ачылышы менен өзүмдүн атыман, Ыйлап атат. Ош шаардык кеңешинин депутаттарынын Суу ыйлап атынан атат. куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Ай, тууганым. Мандраж кылып коесуң. Бир эмне дегенден жок. Бүгүн Мен коюп кеткен өлкө өзгөрүү жолунда, бүгүн өлкө өсүү жолунда десек, баардыгыбыз жаңылышпайбыз. Тууганым, кандай, жакшыбы, тууганым? Ажым, тууганым, кандай, жакшысыңарбы? Салам алейкум. Жүргүлө, базарды ачабыз. Телефон алганча туруп туруңчу. Ажеке, кана, кана. Куттуу болсун, берекелүү болсун. Кана. Кана, берегирээк тургула. Ачтым галереяны. Ачтым галереяны. Сиз мына жакта туруп, бер жака кылың камераны. Эмне кылайын анан, башым иштебей калды да. Сүйүнгөнүмөн. Болдубу? Баш болду. Башым иштебей калды да. Болдубу? Сонун экен. Бол, бол. Уалейкум ассалам, уулум. Азыр ачайлы же, ачып алайлы базарды. Сүрөткө салалычы. Рахмат. Кандай? Болмойт, аташка рахмат. Карма. Так, тура, карма. Так, карма. Аллах таалам базарыбызды куттуу, мубарак, берекелүү кылсын. Ак жол базарлардан болсун. Бисмиллахи рахмани. Сиздин колуңуздан. Кана, жүрүңүздөр. Эмес, мынакей тартты, мынакей. Мынакей. Ака. Салам алейкум. Мынакей, мына эми базарга окшоду. Мына эми базарга окшоду. Бактыңыз, эми мына эми базарга окшоду, көрдүңүзбү? Мурда. Э, Чыныгы базар. Ооба, мына тетиги эмелери, ресторанда, жүрүңүздөр, көрсөтөйүн. Олар вообще эчтеме жок болчу. Бул талкаланган, сынган, эски те бир 70-жылдагы скамейкалар болчу. Жакшы болуп калды дейм. Ай, Hamma xosh qilib xursand. Ооба. Бул жерде могу тамактануучу жай вообще жок болчу. Билесизби ажаба? Ай. Келип кеткен бир эки жолу. Ооба, мына көрдүңүзбү, кандай кооз, татынакай, современный. Шагыл жолдо басат элек да. Ооба, шагыл жол болчу. Мынакей туалет, автомойка, көрдүңүздөрбү кандай. Лай деп себегиле, деп себе, уулум, лайды. Мынакей, көрдүңүзбү, мына эмне деген, мынакей, моундай жок болчу да, мына жок болчу. Я мына караң, мына столдорун көрдүңүзбү, мына стулдарын, мынакей, современный, даже эмеде жок. Мына кооз, татынакай. Кана, ажаба, ушу бир эмеге бата бериңиз, ушул тамактануу жайларга. Я Рабби, лакал хамду кама янбаги ли жалали ваджхика ва азими султаник. Мына бүгүн дагы автоунаа базарын ачып атабыз. Аллах таалам ушу базарыбызды куттуу кылсын. Аллах таалам ийгилик, береке берсин. Ар бир кирип чыккандар ыраазы болуп, анан пайдасы шаарыбызга болуп, шаарыбыздан элибиз өсүп, өнүп, гүлдөп, агарып көрө бере. Мына болбосо ашканаларыбыз дагы. Ооба, караңызчы, кандай кооз ашкана. Татыктуу бир, татынакай бир, даамдуу тамактарды элибизге тартуулап, ушул жерде жакшылыктар боло берсин. Амин. Эми мына жакшы иштеп атат. Кудайым буюрса, мэрибиз колдоп турса, элибиз ушинтип өсүп, өнүгө берсин. Ош деген жерибиз. Кана, мынаны сыйып коелу, а. Бисмилля. Костюм менен келип, эме машина сата турган болуп калды. Ооба, салам алейкум. Чоң болбойт да. Портфелдер канчадан болду, жигиттер? Айт, канча? Салам алейкум. Кандай болду, тууганым? Ыраазысыңарбы? Э, сонун болдубу? Мына эми базарга окшоду, а? Кандай дедиңиз? Жакшы, рахмат. Кандай, эми базарга окшоду, кудай кааласа, э? Мына сонун болуп, автомойка ичинде, таза, жылуу, жумшак, оокат иче турган жерлери бар, а? Я Европа болуп калды. Рахмат сизге. Рахмат сизге. Төңүрөкчү, могул жагы коштук мына. Кудай кааласа, эртең көрөбүз. Эртеги Риого иштеп кетсечи, бияктан салондорду алып келебиз. Риого эми болот да. Жок. Жок, бияктан.